Село Көк-Жардан 7 соток участок сатылат. Бул Алматинка көчөсү. Магистралдан өйдө чыгып келатканда эле, мынакей, бул жерде Азия деген чоң магазин бар. Жанынан эле бул жол менен кайрылсаңыздар эле, бир аз эле 100 метр, 100 метрден оңго кайрылсаңыздар, экинчи, үчүнчү там болуп калат. Анда эмесе кеттик, үйдү чогуу көрөлү, сиздер менен келген калыс болмокчу. Село Көк-Жардан 7 соток участок ушул үйү менен сатылат, достор. Мынакей, өзүңөр көрүп турасыңар, участок болсо аябай сонун жерде жайгашкан, сквозной болгон участок, көчөлөрү болсо аябай кенен, газ, канализация баардыгы бар. Эмне кааласаңыздар, коммуникация баардыгы бар. Бул жерден мынакей панорамага, тетиги панорама көрүнүп турат. А бул жерден болсо бир аз эле, бир 100 метр баса турган болсоңор эле, мынакей, Азия бар, көрүп атсыңар. Ушу Азиянын аркасында эле биринчи, экинчи эле көчө, могу Алматинкадан кийин эле экинчи эле көчө. Азыр ошол жака чыгып дагы силерге тартып көрсөтүп коем. Участоктун размери: көчө жак бети 20, ал эми арка жак бети 37. Жакшынакай болгон, сонун болгон үйү бар. И бул жака кире турган болсок, мынакей, навес. Бул жерде сонун, мощный болгон, жапжакын ремонту менен үй бар. Участок аябай кенен, 7 сотукту түзөт, ал эми документальный 5 сотук. Бул жерге дагы жакшы проект менен үй салып атыптыр. Мынакей, аябай чоң подвал менен. Ушунун үстүнө плитаны коюп туруп эле болду, үстүнө эки этаж кылып туруп көтөрө бересиздер. Вообще сонун, кызыл китеп, документтери бүттү бар, сразу госрегистрдан оформление болот. Үйдүн болсо кебетеси аябай сонун. Ушул үйгө жашап, акырындан бул жака үйдү, особнякты тургуза бересиздер. Кааласаңыздар, ортосунан бөлүп туруп, бул жакты өзүнчө сатып туруп, бул жагын өзүнчө сатып, же болбосо бул жагында өзүңөр жашап туруп, бул жагында башка бирөө, туугандарыңарды жашатып койсоңор дагы сонун болот экен. Анткени участок сквозной жайгашкан экен. Бул жак бетте да көчө бар экен, газ менен өткөн, көрдүңүздөрбү, канализация ал жактан да кеткен. Бул жагында дагы көчө бар экен. Точный адрес болсо Майрам 4 деп жаза турган болсоңуздар, ушул жерге келесиздер. Село Көк-Жар, Майрам 4 деп жаза турган болсоңуздар, ушул адреске келип жетесиздер. Участок болсо аябай кенен: көчө жак бети 20, мындан арка жак бети 37, 7 сотук по факту, ал эми документ боюнча 5 сотукту түзөт экен. Карагылачы, үй болсо мына сонун болуп салынган. Бул жакта үйдүн ичи дагы аябай жакшы. Үйдүн ичине кирип көрөлү. Бысымалла деп үйүнө кире турган болсок, ушундай сонун болгон ремонту менен кухнясы, спальный, зал. Биринчи залга өтөлү. Азыркы учурда үйдө эч ким жашабайт экен. Өзүңүздөр жакшынакай кылып, могу кийимдерди алып кеткенден кийин эле сонун болуп калат, жакшынакай болгон сонун бир обои менен. Андан тышкары, мынакей, бул жерде дагы бир спальня, көрүп турасыздар. Үйдө турган нерселердин баардыгы калат, туугандар. Төшөктөрдөн бөлөк мебель себел бүт баары калат. Эмне көрсөңөр, ушулардын баардыгы калат. Бул жерде болсо мынакей бир санузел, көрүп атасыздар. Бул жерде кухнясы. Кухнясы дагы аябай кенен, мына холодильниктер дагы калат экен. Бул жерде кухня, гарнитур, стиральный машиналар дагы бар. Үйгө жөн эле келесиздер дагы, идиш аңыздарды алып келип туруп эле жашоону башташ керек экен. Мынакей, бири спальный, бири зал, кухня. Аябай сонун трехкомнатный эле квартира болуп калыптыр, полноценный двухкомнатный квартира. Мынакей, участок болсо аябай сонун жерде, жайкызын аябай салкын, кышкызын таза, панорама жанында, сонун. Ал эми бул участоктун баасы 152 000 доллар экен, дагы сүйлөшүүлөр болот дейт. Байланыш телефон 0777 76 70 00, 0777 76 70 00. Канат деген байке калат экен. Канат байке менен сүйлөшүп туруп, бул участокты 152ден дагы түшүрүп алсаңыздар болот. Срочно салып атыптыр, ушул бир 5-6 күн ичинде участокты сатыш керек болот дейт.